Ай, сен бир ойлонуп атасыңбы, балабыз быйыл 11-классты бүтөт. Ооба. Эмне, юрфакка тапшырат? Каяктагы юрфак, мугалим болот. Мен сүйлөшүп койгом уже юрфакка. Ай, сен сүйлөшүп койсоң, мен биринчи класста окуп атканда эле ал мугалим болот деп уже чечип койгом. Мени төрөлө электе эле чечкем аны. Буюрса, балабыз окууну өттү. Эми тиги дүкандын кызы Мадинаны алып берем. Каяктагы Мадина? Сайрагүлдүн Айперисин алып берем деп мен энесине убада берип койгом. Эй, мен Мадинаны алып берем деп уже баягы күнү отуруп эле кол алышып койгом эркекче. Жинди болбочу эле сен. Бас тортуп, мен чечкенден болду. Балабыз, кудай буюрса, үйлөндү. Окууну бүттү эми. Шайлоодо, кудай буюрса, улуу жолго шайлап берсе, эркек. Тантаңдабачы, каяктагы улуу жол, ачык асманга шайм. Улуу жол партиясын эле шайлайт, мен айткан нерсе кылабы? Эмнеге сен айткан нерсени кыла берет? Ай, ачык асманга шайлайт экен, аял экөө тең ачык асманга шайлайт. Ата, апа, кайдагы ачык асман, кайдагы улуу жол? Мен тандайынчы, жок десе, ушу шайлоону мен тандайынчы. Кичинекей кезден бери мен үчүн тандап келесиңер. Может, мен бухгалтер болгум келген, может, мен башка кызды алгым келген. Тажаттык эле, кичинекей кезден бери менде мындай тандоо жок да. Эмне эле былжырап атасың сен? Я улуу жолго шайлайсың дедимби, шайлайсың. Ачык асманга. Макул, ата, улуу жол. Анда мындай кыласың: ачык асмандын акчасын алып туруп, улуу жолго шайлап кое бер, болду. Все, мейли, чайкап коеюн, э. Чай кой. Дайыма эле жалгыз калат, мен деле.